Бүгүн 14 октябрда Баткен облусунда Баткенди өнүктүрүү өлкөнү өнүктүрүү деген аталышта инвестициялык форум өтөдү. Малым болгондой, форумга министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, Россия-Кыргыз өнүктүрүү фондунун төрагасы Артём Новиков баш болгон жетекчилер, Иран, Туркия, Азербайжан жана башка өлкөлөрдөн келген инвесторлор катышууда. Алгач Акылбек Жапаров Баткен облусуна өзгөчө макам берүүдөгү жеңилдиктер, облусту өнүктүрүү жана колдоо боюнча маалымат берди. Инвестициялык форумдун жүрүшүндө облусту өнүктүрүү жана долбоорлор тууралуу талкуу болду. Ошондой эле облусту өнүктүрүү жана кызматташуу боюнча бир топ меморандумга кол коюлду. Бүгүнкү форумга бир катар абройлуу инвесторлор, донорлор, бизнесмендер келип катышып жаткандыгы бул форумдун стратегиялык мааниге ээ болуп отургандыгын көрсөтөт. Биз форумду жөнөкөйлүшү боюнча калтырып калбайбыз. Урматтуу биздин президентибиз Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы менен ушул форумдун жыйынтыктарынын баарын жаңы жылга чейин өкмөттүн отурумун ушул Баткенде өткөзөбүз. Ошо форумда кабыл алынган чечимдин баары кандай аткарылып атат? Келип кол коюлган бизнесмендердин инвест проектлери болдубу? Аларга бизден кандай жардам керек? Электроэнергия, суу, канализация баарын биз чечип беребиз деген милдеттемени кыргыз өкмөтү өзүнүн мойнуна алып атат. Бул нулевой милли деп коет, биз ошого чейин өзүбүз жеткизип беребиз. Сиздер ушул Баткен облусундагы болгон проектлериңиздердин баарына кыргыз өкмөтү приоритетин берет. Мамлекеттин жакынкы аралыктагы өнүгүү багыттарына токтоло кетсек, бул мен негизги стратегиялык кадамдарды көчөгүн өзүмдүн программамда айтып чыктым. Бул президенттин 5 жылдык стратегиялык программасы менен дал келет. Биз ошо стратегияны аткарган үчүн өкмөттүн курамын курдук. Мына сиздердин араңыздарда РСК, Айыл банк, Керемет банк жана гарантийный фонд. Ушул 4 инструментарий толугу менен иштей баштайт. Жаңы жылга чейин баарында тең 100 миллион долларга чейин уставтык капитал болот. Капиталга болгон жеткиликтүүлүктү биз ушу Баткен облусунан баштайбыз. Бизнесмендердин баары келип ушу жака курам десе, биз акчасын таап беребиз. Бирок проектлериңердин баары сапаты жакшы болуш керек. Евростандарт 5'ке жооп бериш керек. Жеке эле Баткен облусунда же болсо Бишкекте сатылбай, биз Кытай мамлекетине сата турган технологияларды биз Баткен облусуна алып келишибиз керек да. Экинчиси технологияларга болгон жеткиликтүүлүк, үчүнчүсү жер, суу, ген ресурстарын эффективдүү пайдалануу, төртүнчүсү башкысы адам капиталынын өндүрүмдүүлүгү. Мунун баарын ишке ашырыш үчүн керектүү шарттар түзүлүшү керек. Биринчиден инвестицияларды тартуу зарыл. Ал үчүн биз түп тамыры менен мыйзамдарды бүгүнкү күндүн талабына шайкеш келтирүүсүн карап чыгабыз. Экинчиден, жергиликтүү бийликтин бул маселеге көз карашын, аң сезимин туура жагын өзгөртөбүз. Негизинен инвесторлорго мамлекет тараптан Баткенге кандай артыкчылыктар, привилегиялары каралганына кичине токтоло кетсем. Биринчиси, бул өзгөчө салыктык режим кирди. Чек ара айылдарында иштеген ишкерлер салыктын 4 түрүнөн таптакыр бошотулду. Пайда салыгы, сатуу салыгы, мүлк салыгы, жер салыгы. Бүт Баткен облусу боюнча биз ушуну берүүгө даярбыз. Кирешет салыгы 5 жылга чейин 5% улдайтылды, аны 10 жылга чейин узартабыз деген мен сиздерге гарантия бере алам да. Экинчиси, эгерде ошо 5% кайра эле Баткен облусуна салына турган болсо, анда биз 0 кылганга даярбыз. Экинчиси, өзгөчө инвестициялык режим киргизилди. Министрлер кабинети Баткен инвестицияларына мамлекеттик гарантия берүүгө даярбыз.